11-апрелде өткөн шаардык кеңештерге шайлоолордун жүрүшүндө бир катар мыйзам бузуулардын орун алгандыгына байланыштуу Токмок, Бишкек жана Ош шаарларында шайлоолор толугу менен жокко чыгарылды. Эми алдыда 11-июлда кайрадан бул 3 шаарда шайлоо уюштурулганы турат. Канткенде таза шайлоо уюштуруп, шайлоочулар добушун сатпай, аң сезим менен тандоосуна шарт түзө алабыз. Себеби өткөн жылдын күзүндө өткөн парламенттик шайлоо жазындагы шаардык кеңештерди, жергиликтүү кеңештерди шайлоо тармактагы бир топ көйгөйлөрдү ачык көргөздү. Саясий партиялардын ар кандай саясий оюндары, добуш сатып алуулар, шайлоодун алдында уюша калган саясий партиялар. Кыскасын айтканда, шайлоонун шайтан оюндарынан дагы деле арыла албай келебиз. Биометрикалык добуш берүүнү уюштуруп, бир адам бир добуш принцибине жетиштик дегенибиз менен, жарандардын добуш сатуусу, партиялардын добуш сатып алган көрүнүштөрү дагы деле токтобой келет. Мына ушундай шартта биз алдыдагы шаардык кеңештерди кантип ачык айкын таза уюштурабыз? Ал эми күздө боло турчу парламенттик шайлоо кандай тартипте өтөт? Ойордонун бул жолку чыгарылышында биз дал ушул маселени талкуулайбыз. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор. Анда тааныштырып өтсөм, жогорку кеңештин мурдагы депутаты, кечиресиз, юридика илимдеринин кандидаты Темирбек Нурматов. Саламатсызбы? Жарандык платформа коомдук фондунун төрайымы Айнура Усупбекова. Саламатсызбы? Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Эсенгул Исаков. Саясат талдоочу Орозбек Молдалиев. Бишкек шаардык аймактык шайлоо комиссиясынын төрагасы Кайрат Маматов. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор, биздин студияга кош келипсиздер, талкууга кош келипсиздер. Алгачкы суроо Кайрат Адамкалиев сизге узатсам туура болот го. Мынакей алдыда шаардык кеңештерди өлкөнүн негизги баягы шайлоо аймагы болгону Бишкек шаарынын шаардык кеңешинин шайлоо алдында турабыз. Кечээ мурда күнү үгүт иштерине старт берилди. Алгач статистикалык маалыматтарды канча партия катталды, өнөктүккө даярдыктар кандай жүрүүдө, ушулар тууралуу маалымат берсеңиз, анан талкууну баштайлы. Рахмат. Баарыбыз билебиз, мынакей 3 шаарда шайлоо кампаниясы башталды. Бишкек шаарында 18 саясий партиянын талапкерлердин тизмеси каттоодон өтүштү. Бул 1321 көрсөтүлгөн талапкердин ичинен 1258 талапкерди каттоодон өткөздүк. Ошондо 113 талапкерди каттоодон баш тарттык да. Анын негиздери баягы кээ бирлердики соттолгон болчу, документтери так болбой калган жана башка негиздер болгон. Кампания башталганда мына 2 күн болду. Ошо үгүт кампаниясы саясий партиянын өкүлдөрү менен жыйын өткөзүп, биз кечээ күнү БШКнын имаратынан жеребьевка өткөзүп, бул баягы бюллетендин ичиндеги номерин белгилеп, алдын ала мынакей шайлоо кампаниясы бул кайрадан шайлоо болгон себебинен 3-төн 1-ге мөөнөтү кыскартылган. Ошол себептен үгүт кампаниясы 20 күн болот, бул кыска мөөнөт. Ошол себептен үгүт материалдарында баягы номерин коюп, белгилеп, ошо үгүт кампаниясына толук кирип кетсин деп, ошол себептен эрте өткөздүк да. Кайрат мырза, ушул 18 партиянын ичинен канчасы апрелде өткөн шайлоого катышкан партиялар? 25 саясий партиянын ичинен 11 саясий партия мурда шайлоодо катышкан. Жаңы 7 саясий партия бар. 18-ин ичинен, 18-ин ичинен. Рахмат. Айнур айым жооп берсеңиз, мынакей 3 шаарда азыр шайлоолор белгиленди. Мурдагы шайлоолордо болуп өткөн жанагы административдик ресурсту колдонуу, добуш сатып алуу деген сыяктуу баягы мыйзам бузуулар бул шайлоолордо орун албаш үчүн эмне кылышыбыз керек? Негизи бул бизде Кыргызстанда эң чоң көйгөй болуп атат. Бул эмнени көрсөтөт? Биринчиден биздин саясий талапкерлердин мындай өзүнүн өнүгүүсүн көрсөтөт да, же өзүнүн баягы системада кандай орун алып ушул орноштурганын. Демек, мурунку шайлоо жокко чыгарылган ушул 3 шаардын жыйынтыктары бул эмнени көрсөтөт? Талапкерлер даяр эмес шайлоого. Проект болуп эле келе калышат дагы. Анан кийин тез арада ушул шайлоочулардын добуштарын кантип ала алат? Ишеним менен эмес, акча менен. Акчанын аркасынан ушул чыр-чатак, тополоң ушундайлар бүт партиялардын арасында болот. Ошондуктан мен оюмча бул культура биздин ушул азыркы убакытта биздин
саясий партиялардын тажрыйбасы аябай төмөн деп эсептейбиз да. Бирок мына октябрдагы болгон парламенттик шайлоо, мына азыркы өткөн жергиликтүү шайлоо дагы ошону көрсөтүп атат. Мына канчалык мыйзам боюнча мына шайлоо комиссиялар бөгөт койбосо дагы баары бир ошону эч нерсени карабастан добуш сатып алуу менен эле алек болуп калып атышат саясий партиялар. Бул демек биздин системада эмес. Негизи бул баягы зрелость деп коет да ошол эме субъекттерди. Бизде саясий партияларды өнүктүрүш керек болуп атат да. Ушундай система шайлоо жакшы иштесин дегенде ошол партиялар жалаң эле шайлоонун алдында эмес, негизи бүт жыл боюнча иштеш керек, жерлерди иштеш керек, анан кийин жөнөкөй жерден эле жаңы баягы жамгырдан кийин эле ушундай козгарындай болуп чыга калбай, ошондо гана биздин шайлоочулардын ишеними болот да. Чоң рахмат. Орозбек Абсалович мына жогоруда айтып өттү, Кайрат мырза белгилеп өтпөдү, азыркы шайлоого мурдакы шайлоодон катышкан бир 8 партия катышып атат депчи. Алардын ушул шайлоого кайрадан катышып атканы канчалык деңгээлде логикага туура келет? Бул баягы мыйзамдын чийкилигиби же мыйзам боюнча ушундай болуш керекпи? Мисалы үчүн мурдагы шайлоо ошолордун айынан, ошолордун кесепетинен, ошолордун эреже, мыйзам, тартип бузуусунун айынан жокко чыгып атса, алар кайрадан өнөктүккө аттанып атканы канчалык акылга сыят? Бул жерде эгерде мыйзам бузуусу жок болсо, катталбаса, катыштырбай койгонго булардын акысы жок. Кайта буларды сотко берет, бизди катыштырбай атат деп. Туура. Эми бул маселе биз талкуулап атканга караганда тереңирээк. Биздин коомдук саясий акыбалыбыз, мамлекетибиздик ушундай. Партиялар эле козу карындай болуп чыга калат деп атасыңар. Ал партия каяктан чыгып атат? Элдин эле ичинен чыгып атпайбы? Ошол эле кече эле вуздарда окуган, иштеген, эне атадан тарбия көргөн жаштар ошолор деле. Ошолорду ким шайлап атат? Ошо биз шайлап атабыз, баарыбыз эле. Демек, коомубуздун акыбалын жалпы өзгөртүшүбүз керек. Коомубуздун маданиятын, коомубуздун илим, билим деңгээли ушул болмоюнча биз муну өзгөртө албайбыз. Мурда болсо оңоюраак жолун качырчубуз, билесиз. Бирос бюллетендер жасай коюп, башка махинациялар жасатып элек, анан бир киши барып алып 5-6 киши үчүн добуш бергендер бар болчу. Анын баарына бөгөт коюлду эле, азыр уже башка жолдору табылып атпайбы? Анан жана добуш сатып алган боюнча айтып атасыздар. Добушту сатып алгандардагы күнөө бар, саткандарда да күнөө бар. Эки жакта тең. Жо мен добушумду сатпайм деп койсо аны жакалабайт да эч ким. Туура. Анын үстүнө бул сатып алат десе деле бир Ош базарындагыдай соода саттык эмес бул. Ассаламу алейкум, мен бул кишиге барам. Кандай жакшы, баягы иштер жакшы, бир аз жардам берип коюңуз десем, бул киши менин көңүлүмдү кыя албайм, макул деп коет. Мен да ыраазычылыгымды билдирип коем. Силер аны сатып атат деп атасыңар. Анан эмне кылабыз? Биздин коомубуздун деңгээли ушундай. Болбосо бул киши айтмак. Мен принципиалдуу бул ишке бара албайм. Мен мындай өзүмдүн тандоом бар, ошого добуш берем деп койсом, мен бул кишиге нааразы боло албайм да, мисалы үчүн. Так что бул терең исследовать этип, мындан кантип кутулушубуз керек дегенди изилдей турган маселе. Себеби эмнеде мунун коркунучу? Демократияга балта чаап атабыз. Демократиялык тандоо жок болуп атат. Шайлоо, демократия шайлоо аркылуу болот. Шайлоо элдин тандоосу менен келген кишилер, анан ошолор анан сатып алган киши эртең эч убакта элге көңүл бурбайт. Сиздер депутат болуп жүргөндө бир аксакал киши арызданып, мага бизге такырла карабай калды булар, шайланып алган деп. Мен айттым, кайсы партиясыз өзү добуш бердиңиз деп өзү да билбейт экен. Мен айттым, өзүңүз кайсы партияга добуш бериңизди билбесеңиз. Анан кийин бир аз анча чай пай иштиңиз десем, эми чынын айтканда болгон дейт. Бүттү дедим, сиз менен расчет болгон турбайбы анда. Эмнеге барат эми сизге? Ушундай болуп атат. Демократиялык деп атасыз, бирок элдин тандоосуна коюп жатат да ошол эле мезгилде. Элдин тандоосуна койгон туура. Туура. Анысы шайлоо болбойт да. Бирок ошо тандоого койгондон кийинки механизмдер жөнүндө сөз болуп атат да. Анан элдин тандоосуна койбогон замандар болгон. Бирок мындай да, бизде Кыргыздын тарыхында болуштарды шайлоогондон баштап эле добуш сатылгандар болгон. Таштарды таштаганда сен бияка тышта, сен бияка тышта деп ошо кезде эле ушул механизмдер болгон. Советтер Союзунун убагында тынч өткөн себеби дегенде эл даже билген эмес кимге добуш берип атканын. Альтернатива жок болчу, баланча дайырканы шайласыңар деп элдин баары ошону шайлап койчу. Москвага чейин барып кайра келип чабандар, жылкычылар ушулар маселелерди чечти деп. Ал башка заман болгон. Мына 30 жыл болду. Биз бир жакшы нукка түшө турганда, тарыхый нуктан алып караганда бул өтө деле чоң убакыт эмес демократияга кирип кеткенге. Экинчи жагынан биздин элибиз билимдүү, илимге жетишкен эл деп мактанабыз. 30 жылдын ичинде эчтекени үйрөнө албай койдук да, бул
чоң көйгөй коомчулугубуз үчүн. Анан эмне үчүн өнүкпөй атабыз дейт, мына ушун үчүн өнүкпөй атабыз биз. Рахмат. Рахмат. Темирбек мырза, сиз ошол жерден толуктасаңыз, жанагы мыйзам бузган партиялардын кайрадан эле шайлоого катышып жатканына сиздин көз карашыңыз кандай? Бул жерде ооба бизде азыр чын айтканда коомдук системалык кризис болуп атат десек жаңылышпайбыз да. Анан бул эле ошол азыркы күндө биз айтышыбыз керек, саясий партияларды өнүктүрүшүбүз керек, колдошубуз керек экен да негизичи. Биз саясий партиялардан эч качан баш тарта албайт экенбиз. Бул эми баягы демократиялык мамлекеттердин, өлкөлөрдүн бирден бир баягы демократиянын жетишкендиктеринин бир көрсөткүчү болот экен да. Анан эми мисалы биз эми кандай десем, биздин мына 1 апрелде болгон баягы жергиликтүү кеңештерге болгон шайлоолордо мисалы катышкан партиялар кайра азыр 11 июлга катышат деп атпайбызбы мисалычы. Эми ал мыйзам жол берип атса, мыйзам чегинде болуп атса, ал партиялар катышканга укуктуу. Темирбек Асанович, мүмкүн болсо сиздин үн чыкпай аткан экен, азыр биздин режиссерлор адистер оңдойт. Ага чейин Эсенкул ага, биз мына бул азыркы көрүнүштөрдү, шайлоодогу кемчиликтерди, баягы коомдун кемчилиги, коомдун аң сезиминин төмөндүгү, саясий маданияттын төмөндүгү экендигин айтып атабыз да, негизги көйгөй экенин белгилеп атабыз. Ушуну кантип жоюшубуз керек? Жарандардын аң сезимдүү тандоосуна добушун сатпай, өз акыл эси менен барып добуш берүүсүнө кантип жетишебиз? Башкача жооп берет элем да. Маселени башка жагынан иштеш керек. Бүгүнкү күндө ооба мыйзамдар бизде чийки мыйзамдарды ушу 6 октябрдан кийин 5 октябрдан сабак алгандан кийин депутаттар тез арада өзгөртүп мыйзам бузгандар жанагынтип билинип калган, добуш сатып алгандардын баардыгын тең иллюстрация кылып коюш керек болчу мыйзам мененчи. Негизи биз бул кадрды да айтып атабыз иллюстрация деп, мен ошол партияларды дагы эгерде добуш сатып алса кайра жолотпош үчүн мыйзамды өзгөртүш керек. Бүгүнкү күндө мыйзам өзгөртүлгөн жок. Демек шайлоо комиссиясынын эч кандай күнөөсү жок, алар эчтеке кыла албайт, аларды келбе деп айта албайт. Мына Орозбек агай туура айтты да. Экинчи жагынан кантип биз элди таза шайлоого чакырабыз деген маселе башка жагында. Ал маселе биздин бүгүнкү күндө коомубуздун социалдык чабалдыгында. Мамлекет качан адамдарды, элибизди муктаждыктан ажыратканда, ошондо таза шайлоо болот. Ал эмне? Бүгүнкү күндө айылда калың катмардын баары тең эме шайлоого келген элдер мындай аз келип атат деп атпайбызбы? Мына ошол себептен. Анын эки жагы, биринчиден мен айткандай пенсия, пособиялар жок. Жетишпейт, балдарды кантип эптеп өстүрөм деп окатын ойлоп жүргөн, дыйкан болсо таласын эптеп, эгип, сээп жүргөн адамдардын баардыгы тең бүгүнкү күндө аң сезими да бар. 30 жылда өстү, кимди шайлашты, баарын тең эле ойлоп, баарын тең сүйлөшсө саясаттын чокусун сүйлөйт. Бирок ошол шайлоого баргысы келбей аткандардын көпчүлүгү мен айткан ошо социалдык чабалдыктагы адамдар. Ал эми таза эмес шайлоодагы ушунун нугунда болуп атат. Себеби 500 сомго муктаж болгон адамдар бизде өтө эле көп. 500 сомго бир күндө. Алар ошол 500 сомго барып жалданып иштеп атат керек болсо күнү-түнү. Мына ошолордун баары тең ким акча берет деп акча үмүт өтүп турат. А эми акча үмүт өткөн эл бар үчүн чөнтөктүүлөр аны акча берип сатып алат. Мына ошонун аркасынан таза эмес шайлоонун аркасынан таза эмес адамдар келип, парламенттин өзүнүн начарлыгы болуп, мамлекеттин өсүшүнө кедерги тийгизип аткан ушул жакта бар тең. Биз канчалык талкуулап айта берсек дагы мен айткан маселени чечмейинче болбойт. Бүгүнкү күндө биздин бүт бардык алтын ресурстарды, башка жаратылыш ресурстарын, адам ресурстарын пайдаланып туруп, ошо экени байлыгыбызды көздөй бурбасак, анда биз эч убакта өнүгүп өспөйбүз. Башка мамлекеттер бизди карап, мына демократиялык мамлекет Орто Азиядагы биз гана чынында эркин сөз эркиндигине абдан жеттик. Бирибизди кандай кылсак да сөгөбүз, урушабыз, жооп бербейбиз. А бирок биздин экономикалык жагыбыздын чабалдыгы таптакыр эле төмөн кетип атпайбы? Ошонун аркасы менен социалдык маселе төмөн кетип атпайбы? Анан 35% орто эсеппен айтканда дайыма келип атат, көрүп атат. 35%. Ал кимдер? Ал биздин жана айтып аткан каада салтыбыздагы тууган, туушкан, кудаш сөөк, таяке, жээн, бөлө деп атып, ошолор келет дагы, анан акча алгандар келет. Акча алгандар ошол өздөрүнүн туугандарын үгүттөп жүрөт. Мына ошол экилердин баарын жоюш үчүн албетте бүгүнкү күндө акча албай шайлагыла деп мына көрсөтүп койгон БШКнын үлгүсү жакшы болду. Мындай четтетипчи партияларды. Бирок ошо четтеген партиялар кайра келген жагы мыйзамды бүгүнкү күндө өзгөртпөгөн жогорку кеңештин күнөөсү. Рахмат. Кайрат мырза, биз ушу партияларга жогоруда мына Эсенгул ага иллюстрация маселесин көтөргөндө, биз партияларды катыштырбай коюу же болбосо партиянын тизмесиндеги талапкерлерди катыштырбай коюу мүмкүнчүлүгүбүз бар беле? Тилекке каршы мыйзамда
андай чек коюлган эмес да саясий партияларга. Бирок мен жеке оюм саясий партияларга чек койгондо деле мынакей бүгүнкү күндө карап көрсөңөр тизмелердичи. Кечээки эле талапкерлер мынакей 1 жылдан бери, июлдан бери башталган шайлоодо 1 жылдан бери июлдан баштап мынакей 3 саясий партиянын тизмесине кирип атпайбы? Мынакей бүгүнкү күндө мынакей күзүндө бир тизмеде болсо, жазында башка тизмеде болсо, азыркы күндө башка тизмеде. Бул эмнени айтат? Баягы саясий партиянын программасыбы, саясий партиянын баягы функционированиясыбы, иштегениби аларга кереги жок. Алар барып эле иштеп эле жеке ошо өзүнүн участогунда иштеп, өзүнүн шайлоочулары менен иштешет да булар. Ал өзгөчө мына Бишкек шаарынын шаардык кеңештин депутаттары да. Ал бир партиядан бир партияга чыгып атышат. Мен аны сурап атам, эмне кылып атсаңар десем, ал жерде биздин да күнөө бар дейт, саясий партиянын лидерлеринин да күнөөсү бар дейт да. Ар кандай шарт түзүп беришет. Кээ акча сурашат экен, баягы Золотой деп мурдакы бир мандат бар болчу, ал ошол тема дагы эле бар экен да. Кээ саясий партияларда угуп атабыз, арасында бир мандат эми Золотой деп баягы үгүт компаниясына коротулган кээ акчаларды ошолор жаап беришет депчи. Бул финансы жагынан болуп, нарушение болуп, бузуу болуп атпайбы? Мынакей биз биринчи жолу мына бир саясий партиянын жыйынтыгын жокко чыгарганда, ушул финансы жагынан нарушение деп ошо негиз болду да. Биринчи жолу. Ошо финанс жагынан баары ошол финансы жагынан көңүл буруучу эмес да. 15 миллион сом Бишкекке саясий партияга бул чектелген фонд, бул мынакей, бул кичинекей эле фонд. Ошол эле саясий партиянын мынакей штабынан, бир штабын отчетун карасак, тергөө органынын көрсөтмөсүндө арендага берген кожоюн 30 000 сом деп ошол жерде расписка жазып берип атат. 30 000 сом алдым деп. Отчетунан карасак 10 күндөн кийин 3 000 сом деп жүрөт бул жердечи. Бул бир эле мисал да, бир эле мисалы. Ошол себептен бул жерден саясий партиянын лидерлеринби, саясий партиянын өздөрүнүн чек койсок дагы башка талапкерлер бир саясий партиядан башка саясий партияга бүгүн эмерке кирип кетишти да. Бирок мына Бишкектен белгилеп кетем, көбүнчө ошо шайлоого катышкан, ошо добуш сатып алуу процессине аралашкан, административдик ресурсту колдонгон, ошол көбүнчө талапкерлер өздөрү шайлоодон баш тартышты. Биз алар менен сүйлөштүк, алдын ала саясий партия менен сүйлөштүк, талапкерлер менен көбүнчөсү ошо шайлоого катышкан жок. Бирок алардын укугу бар болчу мыйзамдын чегинде. Укугу бар болчу. Кошумча кылып кетейинчи ошо. Ушул сөздү айтып атканда мен айтып атпаймынбы, иллюстрация деген ал партия үчүн эмес. Ошол дискредитация болгон партиянын ичиндеги тизмедегинин баардыгын катышпаш керек. Фамилия үчүн. Ошондой кылып койсо, ооба, жаш балдар дагы бар ичинде, алар эмне күнөөсү дейбиз. Бирок алар түшүнүп калат, саясий көз мындай карашы дагы кенее баштайт. Каяка кириш керек, кимдин артынан ээрчиш керек дегендин баары тең аларга сабак болот. Келечекте ошолор биздин жакшы саясатчылар болот. Ошон үчүн иллюстрацияны партияларга эмес, ошо партия дегенден кийин ичинде тизмедеlerдин баарына тең жокко чыгаш керек да. Жок дегенде алдыдагы бир 30 кишисине. Рахмат. Акыркы орун алган окуялар мына ушул баягы сатып алган партиялар үчүн дагы, добушун саткандар үчүн дагы сабак болду деп айтууга болобу? Добушун саткандар үчүн эч кандай сабак болбойт. Алар даже унутуп калды кимден акча алган. Бирок саясий партияларга абдан чоң саясий партияларга деле бул кандай сабак болот? Эки этте иштеш керек экен. Сак болуш керек экен. Мындай более осторожный болбосок, мынтип колго түшүп калат экенбиз деп эле атат. Алар башка болбой, көзөмөл болуп калды деп. Мындай кылбай эле экинчи деген партияны мен уккан жокмун мисалчы. Мен да толуктап кетейин. Мына чын эле кеченки жыйынтык ушул 3 шаар боюнча бул негизи биздин тарыхта биринчи жолу ушундай кадам жасалды да, шайлоо комиссияларынын тарабынан, борбор шайлоо комиссиянын тарабынан. Анткени мурун механизмдер бар болсо дагы негизи бүт система ушундай түзүлгөн болчу да, мейли өтө беришсин, эгерде далил жок болсо, укук коргоо органдар факты бербесе деп баягы октябрда өткөн нерсе ушундай болуп атканда, болбосо октябрда эле 3 партияны жокко чыгарып эле шайлоону өттү деп койсо деле болмок. Ошолорду четке кагып, ошол партияларды, анда биз ушундай кырдаалга келбейт элек. А бул жолу мына биздин герой деп койсок болот дагы, Кайрат ошол аймактык комиссия менен биргеликте ушул чечим алышты. Мисалы үчүн Ош шаар боюнча абдан кыйын болду чечим. Бул негизи сиз туура айтасыз.
тууган урук кошуна ушулардын баары бир сеть болуп калат да. Ошондон кийин мындай чечим алганга абдан татаал болуп калат. Анан кийин бүт баары эле борбор шайлоо комиссия баары ушунун түстү тигинти мынти деп эле партиялар добуш сатып алат. Партиялар бузуларды эме орноштурат. Анан кийин эле келип ошол борбор шайлоо комиссия күнөөлүү деп ушундай эме болуп атат да. Бирок бул кадам негизи бүт аймактык комиссиялардын эң мындай баягы Америкада прецедентный право болот, бизде андай жок. Эгерде далил жок болсо, анда кыйын мындай факты боюнча чечим алыш да. Булар негизи чечими аябай мындай тарыхта болбогон нерсе болду. Эгерде ушул система кийин иштеп калса, саясий партияларга дагы бир чоң эме болот да, мындай вызов болот. Анткени булар канча каражат жок кылышты, канча өздөрүнүн человеческий ресурстарын бүт эме кылышты. Даже мындай кандай десем, көңүлү менен жасаган нерсени ушул биринчи жолу өткөзүп, анан кийин азыркы кайта шайлоо болуп атат дагы. Уже анчалык үгүт кампанияга дагы барыш мындай татаал болот да талапкерлерге. Ошон үчүн биринчи жолу өткөндө булар эрежелерди сактап өтүш керек да шайлоодон. Шайлоо комиссиялар буларга аябай бекем болуш керек. Мыйзам боюнча бул подкуп добуш сатып алуу. Бул негизи чоң аябай эме салым кошулат мындай системаны өнүктүрүү үчүн. Бирок мындай факты далилдегенге аябай кыйын болуп калды да. Азыркы келе жаткан шайлоо мүмкүн эгерде мыйзам кабыл алса, сиз айткан люстрация механизми каралган. Биз ушундай сунуш кылганбыз. Азыркы мыйзам боюнча андай механизм жок. Анткени мындай биз демократиялык системада жашагандан кийин соттун чечими жок болсо, мындай эч ким четтете албайт. Жаңы келе жаткан мыйзам эгерде кабыл алынып калса жогорку кеңеш менен, анда ошол механизм бар. Бирок ошондо деле бүт далил болуш керек да. Укук коргоо органдары далилдеш керек чечим менен, сот. Анан кийин гана ошол шайлоого чектөө кирсе болот. Болбосо ансыз. Бул самоуправство болуп калат да. Мынакей жаңы конституция кабыл алынды, эми башка мыйзамдар да ошого шайкеш келтириш керек экен. Мурдагы менен азыркынын айырмачылыгына токтолуп өтсөңүз да. Мен сурап атасызбы? Ооба, сизден сурап атам. Биринчиден мыйзам түрүндө эч бир демилге боло элек, официалдуу түрдө жогорку кеңешке түшүлө элек. Бирок конституцияны кабыл алгандан кийин ушундай жумушчу топ бүт түзүлгөн болчу. Ар бир тармакта билесиздер, сот системасында, шайлоо системасында. Ошол межведомственный комиссиянын алкагында эки системаны сунуш кылышты. Эксперттер иштеп, бүт министерство, ведомство, борбор шайлоо комиссия баш болуп, эки системаны сунуш кылды. Биринчиден президент түзгөндөн кийин ушул площадканы президентке сунуш кылды. Президент болсо ушул смешанный системаны тандап алышты деп айтсак болот. Бул алдыда парламенттик шайлоо. Парламенттик шайлоого. Темирбек Асанович, Толуктайсызбы? Азыркы күндө ооба биз азыркы күндө биз айтып атпайбызбы, системалык кризис болуп атат депчи. Шайлоо мыйзамы, шайлоо жана системасы боюнчачы, биздин тутумубуз боюнчачы. Анан негизинен бул кризис негизинен баягы 2011 жылдан башталды десем болот. Себеп дегенде ага чейин бизде бирдиктүү шайлоо кодекси бар болчу. 2011 жылдан кийин Темирбек Асанович, микрофонду коюп сүйлөй берсеңиз. 2011 жылдан кийин биздин бирдиктүү шайлоо кодексибиз 3кө бөлүндү. Бул мисалы жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо жана президенттик шайлоо жөнүндө өзүнчө мыйзам, борборлук шайлоо комиссиясы боюнча мыйзам өзүнчө, анан жергиликтүү кеңештерди шайлоо мыйзамы боюнча өзүнчө 3 мыйзам пайда болуп келди да. Анан эми бул мен юрист катары, мен бул тармакты мисалы мен жарандык коомго катышпайм, бул эксперттик жана топтордун эмелеринечи мисалы. Бирок мен баягы теоретикалык жанагы вуздарда иштеп жүргөндө жана жергиликтүү кеңештердин депутаттары менен жолугуп, алар менен сүйлөшүп жүргөндө биз мына ушундай системалык кризис ушундан келип чыкты десек болот. Себеп дегенде негизи эле юридикалык техника боюнча мыйзамдарды иштеп чыгууда аларды системалаштырыш керек. Бирдиктүү мыйзам кылыш керек. Ал бир механизм болуп иштеш керек. Биз айтып атпайбызбы, шайлоо мыйзамы депчи, шайлоо мыйзамдары деп. Аны биз бөлүп жарып, ана мындай системалык кризиске алып келип атат да.
мисалы бул жерде сөз айтылып атпайбы, борборлук шайлоо комиссиянын эч кандай күнөөсү жок деп. Жок, болушу мүмкүн. Себеп дегенде бул орган жанагы мүчөлөрдөн турат. Борборлук шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү бар. Алар деген анализ жасайт. Бул орган, мамлекеттик орган, бизде атайын конституцияда каралган. Анан мисалы жанагындай системалык жанагындай мүчөлүштүктөр болгондо аларды анализдеп, жана аларды баягы жокко чыгарганга аракет кылыш керек болчу да. Анан эми биз мисалы азыркы деле мына 11-июлдагы шайлоодо деле гарантия жок, эч кандай кепилдик жок. Биз жанагындай эле баягы апрелдеги көрүнүш болбойт деген эч ким эмете албайт. Анткени баягы эле ошол эле мыйзамдардын негизинде, ошол эле баягы тартиптердин, талаптардын негизинде биз шайлоого ошол эле шайлоо партиялар баратат мисалычы. Ошон үчүн биз негизи ойлогонбуз, бул биздин жаңы конституция кабылдангандан кийин, мына биздин президентибиз Жапаров Садыр Нуркожоевич 5-майда баягы өзү кол коюп, күчкө ээ болду жаңы конституция. Ошонун негизинде жаңы шайлоо мыйзамдары иштелип чыгып, мына бүт буга чейинки мүчөлүштүктөрдү эске алуу менен кемчиликтердичи. Анан ошонун негизинде анан биз баягы шайлоолорду, баягы кийинки шайлоолорду биз түшүнүп атабыз. Себеп дегенде мындай да дагы бир нерсе айтып кетебиз. Мисалы, шайлоо саясий партиялар баягы азыркы күндө мындай чабал деп атпайбы? Ушундай мындай жыйынтыкка келип атпайбызбы? Себеп дегенде мисалы ошол шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү болуп, саясий партиялардын өкүлдөрү отурбайбы? Президенттин өкүлү бар. Жок, президенттик өкүлү бар. Бирок ошол мисалы 3-төн 1-инеки шайлоо саясий партиялардын мүчөлөрү да. Алардын өзлөрүнүн кызыкчылыктары бар. Биз айтышыбыз керек анычы. Аны эч ким мындай алар деген өзлөрүнүн кызыкчылыктарын ошол шайлоо комиссиясынын жанагындай отурумдарында анан кандай десем, ошо өзлөрү колдошот да. Кечирип койсуңуз, мен сиз менен макул эмесмин. Сиз барып шайлоо мыйзамдарын ошонун күнөөлүү кылып атасыз да. Азыркы маалда бүт тенденция көрүнүп калып атат. 10 жыл мурда нерсени азыркы абалга алып келип, анан кийин ошол мурунку системаны кайрадан киргизип атышат. Себеби мисалы үчүн 3кө бөлүнгөн система, мыйзам түрлөрү эч качан мындай причина болгон жок ушул абалга алып келе турган. Мына практик, сиз теоретик болсоңуз, сиз практиксиз. Сиз айтып коесузбу, анда кандай кыйынчылыгы бар 3кө бөлүнгөн кодекстин? Эч кандай кыйынчылыгы жок. Анткени ар бир мыйзам бири-бири менен мындай дал келип иштейт бири-бири менен. А наоборот, бөлүнгөнү дагы жакшы болду. Андан тышкары мына системаны айтасыз. Кеп системада эмес. Азыр система жаңы сунуш кылган система деле добуш сатып алуунун немесин чечпейт. Бул кеп системада эмес. Сиз туура эмес айтып атасыз. Рахмат, Айнур айым. Урматтуу коноктор, бизде дал ушул маселе боюнча жогоруда Темирбек мырза белгилеп өткөн президенттин 5-майдагы кайрылуусунда дал ушул шайлоо системасы тууралуу айткан пикири бар эле. Ошону угуп алсак, анан талкууну уланталы. Урматтуу режиссерлор, мүмкүн болсо студиядагы үндү бир аз катуураак чыгарсаңыздар. Жакын арада шайлоо тууралуу конституциялык мыйзамдын долбоору жогорку кеңештин кароосуна жөнөтүлөт. Бул жолку шайлоонун таза өтүшүн камсыздоо милдети турат. Анткени административдик кийлигишүүгө тыюу салганыбыз менен добуштарды сатып алуу сындуу көрүнүштөр кечеки жергиликтүү шайлоолор маалында байкалды. Мындай көрүнүштөрдү түп тамырынан бери жок кылабыз. Буга күчүбүз да, эркибиз да жетет. Биз добуш сатып алуу жолу менен шайланып келүү мүмкүн эмес экендигин эскертип, мындан ары элге да, саясатчыларга да сабак болушун далилдешибиз керек. Темирбек мырза, ушул жерден сиз жогоруда шайлоо мыйзамдарына токтолуп калбадыңызбы? Президент дагы ушул сөзүндө жакын арада жогорку кеңешке атайын мыйзамдардын топтому, дал ушул шайлоо мыйзамдары тууралуу мыйзамдардын топтому киргизиле тургандыгын белгиледи да. Негизги ушул сунуштала турган мыйзамдарда негизги эске ала турган жагдайларды кайсылар деп белгилейт элеңиз сиз? Негизинен эле бизде эң негизги көйгөй мына менин агайларым да айтып кетти, ушул жерде биздин коллегаларыбыз. Бул баягы шайлоого биздин шайлоочулардын катышуусу боюнча маселе турат да, ачыгын айткандачы. Мисалы, бизге шайлоого 30-35%дан ашпай атпайбы катышуучулардын санычы. Биз ошону жок дегенде бир 60-70%дан жеткиришибиз керек экен, андан кем кылбашыбыз керек. Ошо эң негизги көйгөй, биз ойлойбуз, элдин катышуусу шайлоого барып, шайлоого ишенип, негизиненчи ошо шайлоо күнгө ишенип, ошо талапкерлерге ишенимин берип, мисалы бизге чынын айтканда эл көбүнчө баягы шайлоо өнүктүү болуп атканда же шайлоо күнү
баягы мындай ишеним жок болуп атат да. Ошол мына биздин президентибиз да ошол боюнча айтып кетпеди. Ишенимди туудуруп, ар бир шайлоочу шайлоо күнү өзүнүн бар добушун берсе, анда баягы жанагындай өзгөрүүлөр болот да. Рахмат. Кантип ошону туудурасыз? Кечирип коесуз ошону. Саясий активдүүлүгүн Бул көтөрүп, мажбурлайсызбы? алардын добуш берүү аркылуу өздөрүнүн мамлекеттик башкарууга аралашууга мүмкүнчүлүгү бар экендигин жеткире алабыз. Адамдар билет. Кимге добуш берсе да, кайсы партияга добуш берсе да эч өзгөрүүлөр болбойт. Себеби дегенде мына 5-созувда бул киши депутат болду. 6-созув болду. Азыркы Долгоиграющий болуп эле 1001 болуп кетти бул парламентибиз. Мына мыйзамдардын чийкилиги. Анан ошон үчүн эл көрүп атат, эчтекер өзгөрбөйт экен. Кимди шайласак деле, андан көрө алып алалы дагы, анан анча мынча кичине чай чамеке коротуп коелу дейт да. Бул муну кантип жобушубуз керек биз? Муну жойгондун эң негизги себеби жанагы реформалар тигүү деген сөз болот. Саясий реформа деген ал элдин турмушун оңдобойт. Элдин турмушун экономикалык реформа оңдойт. Бизнесмендерди жанагынтип эле кустурабыз деп эле камай берсе, четинен качып атса, ал мамлекет эч убакта өнүкпөйт. Ошондо разумный пределде жасаш керек дагы, шарт түзүш керек бизнестин өнүгүшүнө. Ошол средний слой өнүккөндө демократия ошондо болот. Ошондо элдин аң сезими көтөрүлөт. Ошолор коргойт демократияны. А мисалы үчүн мен коргой турган эч эмем деле жок. Шайлоого барбай деле жүрө берем мен мисалы үчүн, андан эч өскөм жок. Пенсиям келип турса, ол деп койм мен мисалы үчүн да. Эч ким Ошон үчүн бул агитация жолу менен эчтеке чечилбейт. Эл өзү жөн терisi менен көрүп, чын эле ушундай болгондо оңолот экен. Могу болду элек, кичине оңолду десе, мына мисал айтып берейин, мына шаардын мисалын айтып атабыз. Нариман Түлеев мэр болгондо шаар оңолду эле? Оңолгон. Автобустардын чатагынан башкасын айталык. Шаардын ичинде тартиптүү болуп калды. Автобустарды жүргүздү, маршруткаларды азайтып, жакшынакай кылып койгон. Ошондой болсо эл шайлоого келет. Эчтеке өзгөрбөсө, кимди шайласа деп айтат да, ай бизге баары бир экен. Барган эмне, барбаган эмне. Демек экономикалык, социалдык абал жакшырганда гана шайлоого таасир Ошол шайлоого катышсак, жакшы кишини шайласак өзгөрөт деп шаардын мисалынан көрсөтүп койсок, анан республиканын мисалынан. Ошондо анан ошо өзгөрүүлөр ошондо ага чейин өзгөрүү болбойт. Себеби дегенде адамдын аң сезими жай өзгөрүлөт. Акырындык менен. Мына 30 жыл болду эмне биз аң сезимибиз өнүп кеттиби? Эчтеке деле өзгөргөнүбүз жок көп. Ошон үчүн бул баягы Дэн Сяопиндин жакшы сөзү бар. Мышык, кара мышыкпы, бос мышыкпы айырмасы жок. Чычкан кармаса болду деген. Ал аябай маанилүү сөз айтканда, биз социализмден четтеп кетип калабызбы? Эмне капитализм жолуна чыгып кетебизби дегенде ал ошону айткан. Социализм деп айтабызбы, капитализм деп айтабызбы, айырмасы жок. Элдин курсагы тойсо болду деген. Мына азыр Кытай дүйнөдөгү экинчи экономикага жетти реформанын натыйжасында. Акырындык менен ошол экономикалык өзгөрүү болмайынча биз бул айта беребиз, дей беребиз, өнүгүү болбойт. Мына сиз туура айтып атасыз. Биз 2010-жылкы революциядан кийин ушул убактылуу өкмөт мүчөлөрүнө барганбыз. Иллюстрация кылгыла. Могул саясий кризиске алып келген. Ушул мына кризис революцияга аргасыз кылган. Мына баланы 80-90 баланы каза кылгандардын ушул кийинки шайлоого катыштырбай турган кылса кабыл албак болбойт ошол иллюстрацияны. Мына жүрүшөт. Административдик ресурсту жоюу боюнча баягы административдик ресурс боюнча көп дооматтар айтылып жүрөт. Кабыл алып деп бергенбиз, мага алып келип. Исеналиев, Лира Касмалева дегендер ошо иллюстрациянын колунун башчысы болчу. Ошондо бир 30тан ашык депутат макулдап калганда кабыл албады. Күнгө чейин ушул. Бул ар бир адамдын бир кызыкчылыгы болот. Биздин болуп аткан азыркы терс көрүнүштүн баары тең. Бүт жакшы көрүнүш болсо да бул субъективдүү маселелер. Субъективдүү маселенин негизинде мен айттым, качан жакырлар өзүнүн муктаждыгын жойгондо алар ойлоно баштайт, барам деп. Эгерде мамлекет мен айткан башындагыдай жардам берип туруп, чабалдыктын баарын маселени, социалдык маселени жоюп койсо, жардам берсе, анда мамлекеттин да рычагы болот. Жана айтып атпайбы? Эмне себептен шайлоочунун укугу бар, а милдети жок депчи? Жокко тарталы деп. Кантип тарта аласың бүгүнкү күндө алар өзү билет. Барабы, барбайбы? Себеби мамлекет эч жардам бере албай атат.
мамлекет жардам бергенде рычаг пайда болот. Мына сизге баардыгын телегетегиз болду, шайлоого келбесеңиз жооп бересиз деп койсо анда болот. Моралдык жагынан болсо да жооп берет. Элдин астына салып уяткыза да. Бирок биз ошого жете албай атабыз. Жок, андай болбойт. Кантип Жок, болот. Сок-сонун болот. Сиз мына Айнур айым, сиз алды ойлоп аткан оюңуздун бүт баары тең бүгүнкү демократиянын нугунда кетип атат. Демократия бизден Западтан келдиби? А биз өзүбүздүн каада салтыбызды эске албай, жана адеп ахлак биз жаңы мыйзамды мына жазганда азыр тиги Садыр Нуркожоев айткандай адеп ахлакты улуу кичүүнү сыйлабаганда негизинде биз ата салтыбыздын баягы эмесин каада салтын сактабаган негизинде биз төмөн түшүп кеттик, таптакыр бири бирибизди сыйлабай деген эң туура маселе. Муну ушул экини эске албай каада салтыбызды биз мыйзамдарды кабыл алып атабыз. Биз баарын туурап атабыз. Демократия десе, мына мен аялдарды такыр төмөнсүтпөйм. Бирок аялдардын орду абдан барктуу эле да. Азыр баркы жок. Аял менен эркек шайлоо тууралуу. Эмне себептен? Мына ошон үчүн мен ушу шайлоонун негизинде ушундан көрдүңөрбү? Биз бири-бирибизди сыйламаган үчүн шайлоону дагы жокко чыгарып койду. Эч ким сыйлабайт. А өзүнүн турмушун оңойм деген адам барып шайлаш керек да. А кантип биз анын сезимин ойготобуз деп атабыз? Качан муктаждыктан ажыраганда акча албай калат. Айланайын, менин каражатым жетиштүү, менин пенсиям 30-40 миң. Мен өзүм билем кимди шайлаа деп койсо, шайлоого атайын баатыр бюллетендер өтүп келет. Эми 35% деген эми уятта Кыргызстан үчүн. Ал эми административдик ресурсту кантип жойсо болот? Административдик ресурсту жою бүгүнкү күндө мына туура маселе, мен ушуга келаткам. Кантип алып аткандарды тыят дегенде бул Садыр Нуркожоев туура айтып кетти. Эркибизде жетет депчи. Ал эркибиз жетет деген иштеген адамдардын эрки болуш керек деп атат. Мына эркти Кайрат мырза көрсөттү. Көзүн көрүп мактабайын. Эркти көрсөттү. Жоксо унчукпай койсо деле болот эле да. Так, БШК чечсин деп. Өзү шаардын мына шайлоосун жокко чыгарган эрки бар. А эл дагы ишенип калат. Болот турбайбы мына буларды сатып алгандар жоготту деп. Тигилер дагы сатып алгандан коркуп калат. Бизди эртең ушинтип койсо четтетип салат. Эң негизгиси ошолордун жыйынтыгын чыгарыш керек. Алар көрдүңөрбү? Жыйынтык жок болгон үчүн кайра шайлоого катышып атат. Демек алар коркпостон дагы шайлоо мыйзам бузууга барат. Дагы сатып алууга барат да. Ошон үчүн административдик ресурсту пайдаланбаш үчүн ошол жергиликтүү бийликтен баштап, акимияттан, мисалы администрациядан, мамлекеттик мына өкмөттүн өкүлү, азыр губернатор деп туура эмес айтып жүрбөйсүзбү? Өкүлү областта турат, ошолордун бардыгы тең, жетекчилердин бардыгы тең абдан кылмыш кодексиндеги чоң жазага тартылыш керек. Кызматтан алгандан тышкары аларды эркинен ажыратып коюш керек. Мына ошондо алар тынпай, унчупай отурат. Анан мен айтып кеткен жанагы сиз азыр суроо бергенде, бул жерде дагы кандай кызматта отурса да баягы мамлекет биздин каада салтыбыздын тууган тушкан дегени бар экен, тарта берет экен деп отуруп алыпчы. Мына ошолордун баарын БШКга эле илип койбой азыр административдик ресурс пайдаланбасын, акчаны сатып албасын деген көзөмөлдүн баары тең ошолордун баардыгын бийлик бутактары вертикалдуу түрдө БШКга жардам бериш керек. Эгерде алар жардам бербесе, анда БШК жалгыз анан роодуга шылтап койсо андай болбойт да. Рахмат. Айнур айым, толуктайсызбы? Толуктайм. Анткени мына агай менен мен толук кошулам. Анткени бул жерде мыйзамда күнөө жок. Мыйзамдын алкагында бүт механизмдер каралган. Административдик ресурс, бүт штрафтан башталып, четтетилген механизм бар. Бүт жазылган. Кылмыш жазуу кодекси менен бүт процесстер. Андан тышкары добуш сатып алуу да кылмыш кодексте 180 миң сомдон 220 миң сомго чейин мына бир партия уже ошол штрафка эме болгон. Бул эмне маселе болуп атат? Эркте, чын эле мындай саясий эрк болуш керек. Мына азыр президент айтты. Күчүбүз дагы жетет, механизм жетет. Анткени укук коргоо органдардын аркасында бүт ушул механизмдер бар. Мына октябрда эмне үчүн ушундай козголон болду? Анткени укук коргоо органдар вообще иштебей койду. Мына Кайрат өзү эме тактап берет. Мыйзам бар, даже механизм бар. Ошону четке кагып министр баш болуп, ошондо совбезге ошол маселени койгондон кийин эме кылбай коюшту да, издебей коюшту, табышпай коюшту, ошол жакта штраф албай коюшту. Анан кийин келип, ана борбор шайлоо комиссия, мен айткан жокмун борбор шайлоо комиссия абдан укмуш орган деп. Булардын функционалдуу системасында эмеси жок да, ушул барып эме добуш сатып алууну кармап анан кийин эме кылганга, штрафка салганга. Ошондуктан биринчиден мыйзамында эч күнөө жок. Мисалы үчүн мен 10 жылдан бери ушул мыйзамда мен иштеп келатам. Өркүндөтүү системага канча бир салым кошконбуз, мына Кайрат экөөбүз
мыйзамда эч күнөө жок. Бул эрк, саясий эрк жок болгондон кийин добуш сатып алуулар мына азыркы жазык кодекста бул проступка мындай штрафы аябай төмөндөдү. Жогорку катары каралган. 20 миң сомго. Бул эмне деген 180 миң сомдон баштап 220 миң сом менен эме бүтүп. Бул кандай реформа болуп атат? Бул артка тартылып атат. Андан тышкары мына административдик ресурс проступкка кирип кетип атат. Бул негизи мындай кичинекей штраф менен жок болуп атат. Бул дагы бир артка тарта турган нерсе болуп атат. Биз уже канча ошону айтып атабыз. Кайра эле катуу чара көрүш керек. Демек жазаларды катаалдаштырабыз. Жаза, анан кийин шайлоо комиссия, укук коргоо органы менен биргеликте ушундай бүт механизмдерди иштеп, боло турган нерселерди жокко чыгарып, ошол жактан жыйынтыкка мындай эме кандай десем, так жыйынтыкты көрсөтпөгөн саясий талапкерлерди жокко чыгарып, ушундай механизм түзүлсө, кийин жыйынтыгы дагы ишене тургандай болуш керек да, туурабы? Анда ошон үчүн азыркы мыйзам боюнча эгерде ушундай президент өзүнүн сайтында демилгени тандады, ошол смешанный системаны, бул жалаң эле саясий партиялар эмес, жеке талапкерлер өзүнүн мандаттарга ээ болгонго мүмкүнчүлүгү бар. Бул нерсе эч качан добуш сатып алуу менен административдик ресурска эч тиешеси жок. Бул система болобу же саясий партиялар болобу. Бирок ошол эле учурда коомчулукта партияга болгон нааразычылык абдан күч болуп атпайбы? Эгерде одномандатный ушул жеке мандаттуу болуп калса, андан бетер көп болуп калат. Билесиздерби, өзүнүн округ 100 миң адамдын арасында добуш сатып алуу оңой эле болот. Айтып жатпайбы, бир мандаттуу болсо эле баягы добуш сатып алууну жеңсе болот деп. Демек бул туура эмеспи? Бул наоборот жеңилдик болот. Конечно, жеңил болот. Жеңил партияга эч бир адам ошол партияга босторго барып 200-300 миң доллар бербейт. 50 миң менен, 20 миң менен, 15 миң менен эле бүтүрүп коюшу мүмкүн. Бирок ошол смешанный система болобу. Негизи системага эң көйгөйлөр ушул шайлоонун эмне болуп атат? Эки эле, туурабы? Добуш сатып алуу менен административдик ресурс. Ага эрк керек, укук коргоо органдар ошолардын баарын жокко чыгарыш керек. Рахмат. Тебирок мырза, сиз жогоруда айтылган пикирге кошуласызбы? Бир мандаттуу шайлоо маселени чечпейт деген өңүттү айтты. Алдыда күздө мына парламенттик шайлоо турат. Ал кандай тартипте өтөт? Эгерде ушундай аралаш система менен өтө турган болсо, жогоруда аталган маселени жойбойт деген пикир канчалык деңгээлде туура? Эми азыркы жаңы биздин кабыл алынган конституциянын негизинде шайлоо системасы мыйзам менен аныкталат да, кандай баягы шайлоо системасы менен шайланып келет жогорку кеңештин депутаттарычы. Конституциялык мыйзам менен. Конституциялык мыйзам негизинде эми ал азыр иштелип чыкчу мыйзам да. Анан эми бирок кандай болгондо да жеке бир мандаттуу болобу, же болбосо көп мандаттуу округ болобу, эми ал баягы эле биздин кандай өнөктүк болсо, эгер мыйзам бузулууларга жол берилсе, боло берет алчы, мисалычы, кандай система болбосун, мыйзам бузууларга жол берилсе, анда ал андай шарт менен кете берет деген мааниде да. Эми бул жерде мындай да жакшы эле сөздөр айтылып атат, жанагындай саясий маданиятты жогорулатыш керек депчи. Мисалы, биздин мисалы жергиликтүү кеңештердин депутаттары бир мандаттуу да, эми ал саясий партиялар эмес, ар бири өзүнүн баягы талапкерлигин көрсөтүп шайланып келет да. Анан бирок ошондо дагы биздин ошол жергиликтүү ошо айылдардын жашоочулары айтылып атат. Бизде сапатсыз болуп атат. Жергиликтүү өзүнөн башкар органдарында. Кеңештин депутаттары себеп дегенде жанагындай кээ бир мисалы мүчүлүштүктөр бар экен мыйзамдарда депчи. Мисалы кандай деген? Бул мисалы жанагы азыркы күндө бизде Кыргызстанда биздин жарандарыбыз жогорку билимге ээ көбүнчө эле. Ошо айылдарда деле жогорку билимдүү, интеллигенттүү, өзүн жакшы көрсөткөн адамдар бар да. Тилекке каршы андай адамдар ошол ошо айылдык кеңештерге келбей атат да, мүмкүнчүлүк болбой калып атат. Анан жанагындай терс көрүнүштөр болуп калып атат да. Тууган урук эле бир өзүнүн эле баягы баласын шайлап же өкүлүн шайлап коюп атат дегендей. Ушундай жерлерде бир эле областтан эмес, ар кайсы областтан келип аткан ушундай көйгөйлөр бар да. Ошолорго биз мындай кандай десем, мындай ошо мыйзамдын негизинде ошолорду дагы бир кандай бир механизмдерди киргизишибиз керек болуп атат да. Маселе ошондо болуп атат. Анан мисалы дагы эле бир негизги маселе биз биякта айтылып атпайбы? Биз мажбурлайбызбы депчи. Кээ бир мамлекеттерде мажбурлоочу системасы бар. Шайлоого келүү боюнча мисалы келбесең штраф деген система. Эми бизде андай киргизүү маселесин койбойбуз. Бирок кызыктыруу,
ишендирүү маселеси турат да. Биз мисалы шайлоочулар менен антпесе баягы көрүнүш ошол бойдон эле кала бериши мүмкүн. Оразбек ага. Шайлоого келбесе штраф деп кайсы мамлекетте бар экен? Европа Бул мамлекетинин адамдын кечиресиз. жок Адамдын укугу. Жок, бир мамлекетте бар. Португалияда мен сизге айтып коеюн, Португалияда, Кааласа, Испанияда ошол Жок, анын механизмдер бар. себептери бар. Анын тарыхый себептери бар. Бул негизинен шайлоого барамбы барбайм, бул менин жарандык укугум. Кимди шайлабайм, бул да менин жарандык укугум да. Ишенсеңиз барасыз туурабы? Каалаган киши барат. Бул мыйзамды баланча процент дегенде эмне үчүн төмөндөтүлгөн? Эсиңерде жокпу? Төмөндөтүлгөн себеби болгон, подкуп болбосун. Көп кишилер келгиле деп подкуп кылат экен дегенден азайтылган. Жана 30-33% келсе эле болду, өтө берсин, жарат шайлоо дегенге. Ал биздин ошол аргасыздыктан келген, ал аны унутпагыласыз. 50% Көбөйткөндө келген штрафчы айтат, сен макул барайын, давай бер дейт. Кайта ошону параллель этебиз. Биз өзүбүздүн тарыхый эмебизди мына туура Сиз анда тескери жакка кетип атасыз да. Эгер азайтканда наоборот болот атпайбы? Анда азайтканда мен азайткыла деген жокмун. Сиз тиги вынуждать этебиз деп атпайсызбы? Ал вынуждать эткен бул маселени чечпейт. Экинчиден, бизде маселе чатак болгондо ким чечип атат? Соттор чечип атат. Соттор бизде көз карандысызбы? Мына сиз юристсиз, айтыңызчы. Административный ошол жерде жатат. Мына жөн эле койгула. Мынтип койгула деген. Ошолордун баары оңолмайынча бул системный кризис. Силер бир жагына алып ушу оңолсо эле оңолуп кетет экен. Ничего подобного. Анан кийин шайлоого макул мынтип коелук. Сен шайлоочулардын 90% келмейинче шайлоо деп табылсын дегенде айланайын келөгөр деп подкуп ошондо башталат. Админ ресурс башка. Административный ошол жерден мобилизация болот. Оюмду айтып коеюнчу, бул киши токтотуп койгон. Кыска нуска айтыңыз. Токтоткон жок, мен сүйлөп атканда сиз перебивать этип атасыз. Эме бул жерде мындай да жок. Бул жерде саясий партиялар жана өнөктүккө катышып аткан шайлоо өнөктүгүнө же болбосо талапкерлер кызыктар болуш керек да. Ошо көпчүлүк добушту алыш керек да. Баары бир кандай болгон күнү дагычы. Анан бул жерде анан элдин көбүнчө катмары келип катышып добушун берсе, анда чыныгы баягы картина көрүнөт да. Рахмат. Эсенкул ага, сиздин пикир. Бул элим айткандай болбойт да. Өзүң көрүп келатасың. Ошондой мыйзамда да жазылган партиялык система убагында. Көпчүлүк партия алгандар ошолор эмени баягы бийлик бутагын премьерди баш кылып түзөт деп. Бирок бүгүнкү күндө азыр жаңы конституция менен сүйлөй турган болсок, азыр пропорционалдык мажоритардык системаны айтып калдык, Мына жаңы конституциянын негизинде 90 депутаттык эле жазылып калган, ошонун негизинде жаңы мыйзамдар иштелип чыгыш керек болчу. Жаңылбасам, бүгүнбү кечеби президенттик администрациядан түштү деп маалымат беришти жогорку кеңешке. Эгерде ал мыйзам түшкөн ошол бойдон болсо, мен абдан нааразымын жана каршымын да. Себеби мен баштан бери айтып келатам. Мен өзүмдүн Кыргызстандын Баба дыйкандар фермерлер партиясынын төрагасымын да. Баары бир ошончо дагы мен партияга тартпай, калыстыкка тартып келатам, себеби партиялык системаны көрүп келатам. Бул жерде азыркы мыйзам долбоордо түшкөнгө, жогорку кеңешке түшкөнү мындай экен да, 35. Алар башында кандай сүйлөгөн депутаттар, эмнегедир администрация президенттен так ошондой келип атат да. 35 депутаттар мажоритардык эме менен, шайлоо менен бул эл шайлайт, бир мандат дейт. Бизде 40 район бар, биринчиден. Экинчиден, тигилер көпчүлүгүн алып, 55'ti биз партия менен келебиз дейт. Парламенттик мамлекет бүгүнкү күндө жоюлду. Биз ошол эртеңки күнү кайра парламенттик мамлекет болуп калса кандай болот деп, ошон үчүн конституциялык кеңешме талашып тартышып отуруп, мыйзамда жөн эле 90 депутаттан турат, а калганы мыйзам менен энем айткандай белгиленет деген. Мына мыйзам менен белгилегенде бүгүнкү күндө эгерде биз таза болсок, элди ойлосок, эртеңки күндү ойлосок, бүгүнкү жагдай эмнеден жаралды? Таза эмес шайлоодон жаралды деп ойлой турган болсок деп мен жаздым. Коллегалар урматтуу Садыр Нуркожоевич деп түштү аларга. Кандай кылат? Силер тең кылгыла же болбосо силер азыраак 40 депутат мандатты аласыңар, 50 мандаттуу болсо бир мандаттуу кылып туруп элге бергиле деп. Мунун баарын тең айтканым, мен бүгүнкү күндө мына бюджеттен эбегейсиз ушундай тартыш болуп турганда булар акчаны жеп атат дегенде нааразычылык болгон, туурабы? Азыр 90 депутат мажоритардык система менен дагы партиялык системаны шайланып келет дагы, баары 90 депутат баягыдай отуруп акча ала берет. Эмнени биз пайда келтирдик бюджетке? Эчтеке пайда келтирген жок. 30 депутат кыскарган, ал эчтеке эмес. Ошон үчүн мен сунуш кылдым ушул жазганымда. Анда силер элди ойлой турган болсоңор,
жанагындай 50-40 менен келгиле дагы элге көбүрөөк бергиле дагы, бирок 90 депутаттын 350 депутат легендарлуу парламенттин үлгүсүн алгыда дагы акча албай келип кетип иштеп тургула. Демек эки Келип палаталуу кетип иштеп тургула. Сессионно. Сессияга келет. Көрдүңөрбү? А менин башында эки палаталуу деген сунушум бар болчу, жогорку эмеден конституциялык кеңеш менен өтпөй калган. Бирок азыркы 90 депутат боло турган болсо, буларга азыр мыйзам келди. Эгерде булар өзүн ойлобой, кайра келем деп жана ар кайсы партияга секирип атат деп кайра айткандай, булар деле даярданып атат. Ар кайсы партияга секирип, ар кайсы партия менен эптеп акчасы барлар келем дегендер, алар эч жокто мамлекетке пайда алып келбейт. Ошон үчүн акча албай иштейт десе, бир мандаттуу депутаттар азыр бир сүйлөп атканда, ошол жака барганда да ойлонуп барат, акча албасам, айлык албасам, мен эмне бар дегенде кичине тазараак адамдар келеби дейин да. Партия дагы ошентип ойлойт анда. Партияга бүгүнкү күндө бир баягы чөйчөгүн алып салдык десе болот. Конституциядан бийлик бутактарын баягы өздөрүнүн кишилердин бийлик бутактарына шайлай албайт да алар мурункудай. Бирок баазыр таасири бар да, көрбөйсүңбү? Премьер-министр азыркы төраганы келип алып кечен кекетип атышат да. Ошол сыяктуу болбош үчүн бизде көбүрөөк элден келиш керек. Булар баланс болуш керек жакшылап. Элдин өкүлдөрү келип аларды партиялар унчукпай тургула, мындай болот дейт. Эгерде жакшы иштеп атса, биз деле мына партиялар 5 партия өткөнбүз, 5-чакырылышта. Ким кайсы партияда карабай жакшы мыйзам болсо бирибизди колдоп кеткенбиз. Мына ошондой болуп туруп өнүгүү өсүүгө барыш керек да. Эгерде биз андай кылып туруп 90 депутатты айлык алдырбай сессияны иштетпесек, анда мен айткандай күзүндө чатак. Чоң рахмат. Кайрат мырза, кайрадан шаардык кеңештин маселесине кайрылып келсек, эгерде алдыдагы өнөктүктө дагы апрель айындагыдай көрүнүштөр кайрадан кайталана бере турган болсо, абал кандай болот? Сиздердин кадамдар кандай болот? Кайра шайлоо өткөрүүгө каражаттагы саясий партиянын өкүлдөрүн чогултуп, мына кече БШКдан жеребьевка өткөзгөндө ошондо баарына айттык. Ошо саясий партиянын лидерлери менен, политсовет менен, талапкерлер менен, ошо талапкерлердин штабтары да бар да, ошо штабтардын жетекчилери менен сүйлөшкүлө дедик да. Ошо финансы жагынан, башка жагдайларынан ошо үйрөтүп, ошо бузууга барбагыла деп айттык ачык. Ошо шайлоо күнгө чейин эле ошо талапкерлер бузууга барса, талапкерлерди алабыз. Саясий партиялардын лидерлери, саясий партиянын политсовети бузууга барса, саясий партиянын ошо шайлоодон четтетебиз. Шайлоо күнгө чейин эле. Баарыбыз көрбөдүкпү? Шайлоодон кийин өзүнүн баягы шайлоочуларын чыгарып алып туруп митингге чыгып атпайбы? Сотко чейин барып тиги ошо бузуу болуп атса дагы талапкер ошол жерден моюн алып, ооба дейт, биздин талапкер ошо добуш сатып алуу процесске түзмө-түз күнөөсү бар деп, бирок дейт, биздин күнөөбүз жок дейт да. Саясий партия ар бир талапкерге, ар бир байкоочу, ошол жерде иштеген политсоветтин өкүлү, лидери бузууга барса, бул саясий партиянын үстүнөн чара көрөбүз. Шайлоонун ачык айкындыгын камсыздаш үчүн жанагы электрондук түрдө добуш берүү системасын киргизсе да жакшы болот деп айтылып жүрдү эле да. Бизде техникалык жактан мүмкүнчүлүк барбы? Азыр эрте электронный жагынан, азыр мынакей 2015-тен баштап биометрия плюс эсептөө урнасы менен бул идеальный система азыркы күндө. Биздин мынакей кошуналарда, СНГде бул система жок. Дүйнө жүзүндө бизден алып, мынакей 6 жылдан беричи башка өлкөлөр алып атышат бул системанычы. Бир шайлоочу, бир добуш деп. Ошон үчүн 2015-тен баштап партиялар, биздин талапкерлер шайлоочуларга кирип кетти. Эмнеге квартальный менен домкомдордун баалары өсүп кетпеди кече. Кече эле билинип калбадыбы алардын баягы административдик ресурсун колдонуу боюнча үйлөрүнө киргизбейт. Ар бир короо келсеңер, дуал коюп алып, ошол жерде код турат, кире албайт эч кимчи. Ал жерде талапкер кире албайт ал жергечи. Өзүнчө бир эме болуп, мамлекет болупчу, ошо мамлекеттин өзүнчө башчысы болуп алып, бюджеттерин карадык да биз. 3-4-5 миллион сом чогулат экен бир айдачы, бир ТСЖ. Кайрат мырза, бизде тилекке каршы убакыт аягына келип жеткен экен. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде бүгүн коноктор биздин эфирге келип бүгүн маек куруп бергениңиздер үчүн баардыгыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Бүгүн эфирде мен Гулянора Каныбекова жана кесиптешим Амантур Шергази Токоз иштедик. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Ойордонун бул жолку чыгарылышында биз алдыдагы жергиликтүү кеңештерди шайлоо, анын ичинде шаардык кеңештерди шайлоо, шайлоодогу ачык айкындыкты, таза шайлоону уюштуруу, ушул маселенин айланасында сөз кылдык. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар.